Атам деле өтүп кетти, чын мыйзам жок. Баары жок. Эсинден алып кете алган жок. Эч нерсесин алып кете алган жок. Биз өлүп кете турган болсок только кылган амалдарыбыз, жүрөгү болгон жакшылыктарыбыз эле калат экен да. Ушул нерсени мен атамдын өлүмүнөн ушунчалык бир башкача сабак алдым да. Дүйнөнүн артынан куюн дейли, умрага барып келели деп опам алды. Өздөр айтып калат эле. Атам айтты, ташбака учат деди, учат. Жылан учат деди, учат. Ушуга окшогон нерселер болчу да. Оозга кирип алып, комнатада спальнядын түбүндөгү килемди ачып, ошол жака клеенка салып, ошол жака тазик коюп, ошол жерде жуунчумун да. Күйөөгө тийгенден кийин чоң эле болуп калгансың да. Мен жакшы көрүп, 1.5 жылдан ашык күттүм. Айыгып келип, айыкпаса деле кайната кайненем келип мени алып кетсе барып жашап калам депчи. Акырында кир сени күйөөң аябай сурап атыптыр, медсестралар айтып атыптыр, кир дейт да. Кирсем болсо тияктан медсестра монтип коет. Киргизбегиле депчи. Типа нарыктан уже кайнанымдан короче приказ келген да, келиним келет, келиним келсе киргизбегиле депчи. Больницанын түбүндө мечитте жанагы жайнамаздар суу болуп кетчү да. Жайнамаз полностью ушунчалык ыйлап, ушунчалык тубагат элем. Канча жылдан бери токтогон акчаларыңызды алсын машиналарды алып жатасыз? Боюнгуну мен 2 жумада эле алдым. Азыр Дордой базарына келдик. Азыр Дордойдон элдин баары эле кантип акча таап, кантип байып атат, ошолордун баарын көрсөтүп беребиз. Апам уже жана аалы кетип калган да, аалы кетип калып келсе боз үйгө. Чоң энемде жаман көздөр менен карап, апам сүйлөнүп чык деп ушинтишет да, сени өлтүрдүң депчи. Апамды сүйрөп-сүйрөп сыртка чыгарып салып атышты боз үйдөнчү. Өзүнүн күйөөсүнүн тачасынан. Өзүнүн күйөөсүнүн башынан чыгарып салып атышты да сырткачы. Эжемдер бизди чаап салып атышты да. Азырга чейин эсте десем аябай жүрөгүм ооруйт. 20 жылдан бери кичинегимден бери ошол колунда чоң энемдердин колунда чоңойгонбуз да биз атам эң кичинекей сүйүп бөлөдөн. Ошол чоң энем менен азыр катташпай калдык. Кээде туруп ушун мурдагы кылар эстеп аябай сагынып кетем чоң энемди, атамдын бүт туугандарын, бирок кылган кылыктарынан кийин ушундай жүрөгүм ооруйт да найзы чыгып барып мындай сайы кылып. Мен миң багып, миң сонун кылганда деле атанын орду башка, чоң ата чоң эненин орду башка. Сиз азыр келишсе алар катташтырат белеңиз негизи? Кызымды катташтыра берем менчи. Ичимде канчалык капачылыгым болсо деле катташтыра берем. Анын каны да. Жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Өзү жаш болсо дагы көптөгөн кыйынчылыктарды башынан өткөрүп, учурда ийгиликтерге жетип, бир үй бүлөнү толугу менен багып жаткан, интернетте Нияги деген аты менен таанылган кыз менен маектешебиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Келиңиз анда алгач өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Менин атым Нуриза Зайырбековна. 2001-жылкы балам. Кыргызстандан Жалал Абад шаарынын Окен район Бүргөндө айылынан болом, Акбат айылынан. 9 жыл, 10 жылга жакындап калды. Бишкекте окуйм, иштейм, ошол жакта жүрөм, жашайм. Үй бүлөңүз менен таанышалы анда? Негизи үй бүлөдө 5 бир тууганмын. Менден кийин 2 уул, 2 кыз. Мен үйдүн эң улуусумун. Атам 1.5 жылдан өтүп калды, каза болуп калды. Апам бар азыр, ошол. Кантип жумушту баштап калдыңыз, кантип ушундай ийгиликтерге жетип баштатасыз? Жолуңуздун башын айтып берсеңиз. Жолумдун башы негизи биринчи эле негизи эле аракетчилдигим, кыймыл аракетим үй бүлөмдөн болгон, ата энемден болгон, атамдан болгон. Үйдө негизи үйдүн улусу болгонум үчүнбү же менден кийин бешөөбүз 5 бир тууганмын, бирок бешөөбүз тең, баарыбыз 1 жаштанбыз да, подряд кеткенбиз. Үй бүлөдө 1 туугандарым көп, анан ууда болуп кеткендиги үчүн ата энем мага көңүл анча бурган эмеспи, өзүмдүн инимди, сиңдилеримди карап мен өзүмчүл болуп калгам, самостоятельный болуп калгам да. Ошол кичинемден эле апамдар, атамдар магазинге жөнөтсө, негизи атамдын эркерээк кызы болчумун, магазинге жөнөтсө, продукты бир нерселер алып кел десе дагы сдачыны алып келбечүм, башка бир туугандарыма алып келип отчет берсе мен бербечүм, өзүм жанымдан алып калчумун. Бирок үйдөгү жумуштардын баардыгын мен кылчумун. Мектеп эмеде кухняны апам чылдыңдап койчу, 5-классында эле официально өткөрүп берип койгом Нуризага деп.
5-нче классымдан баштап, 5-нче классымдан да өтөлек кичинеки болчумун да. Ошол жашыман баштап эле тамактарды кылчумун. Тамагашка тың окшойсуз андай. Тамагашка аябай тыңмын. Негизи эле кичинемден бери эле тыңмын. Үйдүн улусу болгон үчүн апамдар бир жака кеткенде дагы төртөнү мен карачумун да. Тамагашты аябай жакшы жасачумун. 9-нче классты бүтүп, 14-15 жашымда Бишкекке келгенде дагы окууга, студент болуп келгенде дагы айылга аз убакытта барып турчумун. Көп убакытка чейин барбай калып барганымда атам аябай сагынып калчу менин тамактарымды, ар кандай пирогдорумду жасап берчү деп суранчу, жасап берсем аябай рахаттанып, рахмат айтып, апаңдан да жакшы жасайсың деп жетчү. Атаңыз жөнүндө көп айтат экенсиз, атаңыздын кызы болгон окшойсуз э, кичинеңизден эле. Интернетте сиздин видео. Ооба, негизи эле атам негизи бизди сени жакшы көрөм, сен анча эмес деп же мамилесинен бизди анчалык бөлчү эмес, баарыбыз деле бирдей жакшы көргөн. Бирок деген мен өзүм жакыныраак окшойм же болбосом жоготкондон кийин дагы аябай баркын сезип калдымбы, ошондой жакшы көрөм атамды. Жумушуңуздун плюс анан минус жактарын айтып берсеңиз. Азыркы жумушумдун плюсу минусу. Азыркы жумушумдун плюсу бул жакшы доход. Адамдар менен сүйлөшкөндө үйрөнөсүң. Өзүңдүн адамдык сапаттарыңды, туура-туура эмес сапаттарыңды оңдогонду үйрөнөсүң. Тил табышканды, адамдар менен энергия алмашып, сөз алмашканды үйрөнөсүң. Сөз байлыгың көбөйөт, клиенттер менен эстетикасына сүйлөшүп. Акчаң көбөйөт. Бирок акчаң көбөйгөн сайын ошого жараша жоопкерчилик да көбөйүп баштайт. Себеби чоң акча менен заказ берген, берип баштаган клиенттерде ошого жараша талап боло баштайт. Ошого жараша качествону требовать этип башташат. Минустар болсо, кышында эле минус, кышында эле сууктугу эле дордойдун. А так минус жагы жок дордойдун. Жок деп ойлойсуз. Минус жагы жок деп ойлойм. Мына ушинтип пробкалар менен дордого барабыз күндө. Пробкага попасть этпеш үчүн эртең менен эрте таң атып электе чыгып кетебиз, чыгып кетчүбүз. Маршрутка менен 1.5-2 саатта да жетчүбүз араң. Аябай тыгылып, кысылып, андан кийин такси менен 1 саатка чейин барасың, 40 минутага, 50 минутада. Азыр машина менен 20-30 минутага, 15 минутада кетип барып калабыз. Кудайга шүгүр, жумушубуздун берекесин көрүп, азыр өзүбүз машинабыз менен, өзүмдүн машинам менен барам. Күндө барбайм мурдагыдай дордойго. Аз командамда, командама клиенттеримди берип коем. Алар барып, баларды тейлеп, акыларын алып, анан менин пайызымды да мага которуп коюшат и иштей беришет. Клиенттерди таап берип коем. Дордойго барып отправкаларды командам аткарат. Мен кээ деле өзүмө илхамым келгенде барып турам дордойго. Өзүмө образ керек болгондо, жаңы нерселерди издегенде барып, дагы да күч кубат алып, вдохновение алып турам. Машинаңызды качан алгансыз? Канчанчы машинаңыз? Канча жылдан бери негизи айдайсыз машина э ошол жөнүндө? Машина айдаганды негизи атам үйрөткөн. 4-5 классымда үйрөткөн. Ошентип 9-нчу класс бүткөндөн кийин байкелеримдин, атамдын машиналарын айдап жүрчүмүн. Айылда всегда атамдын машинасын айдачумун. Чоң болсо дагы, кичине болсо дагы айдай берчүмүн. Бул менин машинам азыр эсептен чыгачу сизге. Биринчи машинам Honda Civic болгон. 20 жашымда алдым Honda Civic'ти. Декрепте отуруп, кызым менен иштеп атканда алдым. Биринчи машинам болду. Андан кийин Subaru болду. B4 деп коебу. Андан кийинки Subaru'дан кийин Chevrolet болду, электрокар. Андан кийин Camry болду, Toyota Camry. Азыр болсо ушул андан кийин еще Lexus, ал Lexus'то сестренкам, өзүм менен 1 жаш кичинекей сестренкам бар. Ага подарок этип коюп, ага белек кылып койдум. Бул BMW'ны алганыма 2 жума болду. Ошол BMW'ны негизи любителимин, атам да аябай жакшы көрчү. BMW негизи ыңгайлуу эмес, BMW негизи экономный эмес. Бул чисто любителдер үчүн да. Анан аябай уход талап кылат, аябай капризный машина, BMW Range Rover дегендер. Азыр дагы бир машина бар, Range Rover, бирок ал экону эмес, ушуну айдап жүрөм. Ошол. Канча жылдан бери токугун акчаларыңыз алсын машиналарды алып жатасыз? BMW'ны мен 2 жумада эле алдым. Бир айга жеткен жок алдым. Биринчи машинамды топтогон бир ай
25 күндік ақшам алған бірінші қонда сөйтті. Негіз ақша топтосам, айлай жақша айлай берекелі топтойым. Өзім просто топтой чашып жүре өрім, әйме машина албайым ұялы топта. Біз болса азыр Дордой базарына келдік. Азыр Дордойдан елдің бар әлі қантып ақша тап, қантып бай отат, ошаларын барын көрсетіп өрес. Негіз бұл жақта жұмыш деген қандай, қандай жұмыштың түрлері бар, қантып ақша тапса болады бұл жақтан, жана қандай қиыншылықтары, қандай оңайшылықтары, қандай жақсы жақтары бар, бардығын қандай болса ошондай көрсетіп өрес. И Дордой негізі СНГ бойынша ең чоң рынок болып есептелінеді. Бұл жақта 40 мыңнан ашық контейнер бар. Қырғызстанның жарымын әлі емес, мен толық түрде ішенішіммен айта аламын. СНГ-нің жарымын Дордой бағады деп. Біз болса азы центральный жақты кетіп атабыз. Бұл главный дорога, главный проход Дордойдогу. Монтип 15-14 проход болып, бөліктерге бөлініп кетеді. Арғанда бөліктер бар. Аз мысалы үшін біз баш жақтан келіп келген жақ, ал жақ Жунхай деп аталады. Ал жақта обычно техникалар, үйге керек қаражаттар сатылады Жунхайда. Ал енді бұл жақта Дордойдың ішінде в основном вещилер, киімдер, баш киім, бұт киім, арғанда киімдер. Ошо кеттік. Негізі Дордой менен жұмысымды 17 жасымдан бастаған. 18 жасымда толық келген бұл жұмысқа. 17-16-14 жастарымда келіп только өзім киініп кетчүмін арзан баада. А бирок ошол нерсенин өзүм эле кийинип жүрө бербестен, өзүм эле арзан кийинбей, аны мен көрсө перепродажа кылып алып, башка бирөөгө сатып, ортодо бизнес кылып акча иштесем болот экени 18 жашымда түшүнүп, 18 жашымда толук түрдө баштагам. Азыр болсо мен именно жаңы жолук салгам 15 жашымда. 15 жашымда жаңы жолукка кирип, апамдын тойдон келген жолуктан салынып, ошентип жүдөп жүрө берчүмүн. Жолықта, жақшы стилінің оны жолықтарды іздесем, караванда, сумда, гумда, торговый центрлерді андай жолықтар 1,5 мың сом, 2 мың сом, мың сомдан жоғыру екен, студент кезімде мен алынесен алалы чөмесмін. Анан арзан жолықтарды іздеп, Дордойға келгім, Дордойға келсем, ұшыл 12-ші проходты менің қатталу үшін мен подписчицам жолық саты отырады екен, ал болсам баға жолықтарды 150 сом, 200 сомдан берген, ал жолықтар башқа торговый центрлерді мың сомға чейін сатылады. А мен ақшын алып, қайынтып жолықтарды салғанды үйретчімін қыздарға инстаграмдан. Ошын жолық салғанды үйретіп атып, анан елдер маға жазып баштырды, жолығыңды қайықтан алдың, қанша сом қалдың депші. Анан мен башым іштеп кетті дағы, ошоларды алып сатып баштадым. Бір жолыққа қанша ақша қосатырлық? Бір жолыққа 300 сомдан 400 сомға чейін қосатырлық максимум. А так 250 сомға жолық алып, 250 сом үстіне қошып, 500 сомға сатчымын. Жол кірем, 50 сом кетчу, ашып барса, маршрутқа менен келіп кетчімін студент кезімде, сабақтан кейін. Азыр болса, именно ошол моментте мен подписчицам бар болып қалып, штуктап берші да оптым ба дашы. Азыр болса, айтып контейнерге кіріп, маған штуктап оптым бе, десе берішіп бейді. Мен болса, именно ученицаларыма, именно оқушыларыма ошол возможности берем. Менің поставщиктерім менен, менің өзімден азыр сеть магазинім бар, ошто Бишкекте. Ошол өзім алып сатытқан товарларды мен ученицаларым оптым бада штуктап алып, сатып, іштеп жүршет. Нолдон бизнесі баштап жүршет. 14 жаштан баштап, 50 жашқа чейін бар оқушыларым. 42 жылдың ішінде 2,5 мыңдан ашық қыз аялдарды оқыттым. Өзгөчө өзім жалғыз бой ене болғаным үшін именно күйелерден ажырашқан, күйелер өтіп кеткен, именно балдары менен 5-6 баласы менен жалғыз қалып қалған айымдар үшін дағы аябай соның мүмкіншілік болды, и аябай соның 30-дарды шыл күнге шейін алып келем, разышылықтарды. Азыр именно шыл контейнерімді көрсетемін жүргілі. Бұл жақта осы менде Сумайя деген әжемдің контейнері. Негізі маға әжеделі емес, бірақ деген бизнес арқылы біз ұжы әжесімді де оқылғанымызда. Анан болса бұл жақта бүт жолықтардың түрлерін біз ұшыл жақтан алып сатауыз. Негізі азыр біздің аябай модны қыздарыз кейініп жүрген жолықтан әжелер үстін ар бірінің башында бар бұл контейнердегі жолық. Бір елі Қырғызстандағы емес, СНГ бойынша, Азия бойынша аябай көп қыздар ұшыл контейнерден жолық салынады деп айталам. Ал жолықтарды осы бардығын оптом розница алып біз алып сатабыз, жана оптом башка мамлекеттерге ушул контейнерлерден алып биз жөнөтөбүз. Азыр болсо айтып берем, ценаларын салыштырып берем. Эмне үчүн бул жакта выгодно, эмне үчүн баарыбыз эле Дордой деп жабышып атабыз бул жакка, айтып берем азыр. Жүрүңүздөр.
Могундай принти менен балаклавалар азыр аябай модный болуп атат, например, под Gucci. Булар болгону 190 сомдон оптом, а буларды розница 550 сомдон баштап сатышат. Башка мамлекеттерде, орус мамлекеттеринде именно ушундай ушул балаклаваларды 2,5 миң сомго чейин сатышат. Получается, үстүнө 6-7 эсе көп кошушат. СНГ-лардан дагы ушул эле брендти, ушул эле балаклаваны көрөсүңөр, бирок башка ценада. А эмесем ушул жактан отправка болгон ал жакка оптом. Алар болсо магазиндеринде, өздөрүнүн магазинде өзүнүн бренди кылып, аябай каалаганча эсе кошуп, кымбат сатышат. Мол жакта мындай дубайский платоктордун баардыгы ушул жакта, мондай жолуктар, балаклавалар болгону 150 сомдон 450-550 сомдон сатып, 40 сан ичиндеги эле кичи бизнес кылып баштаса болот. Получается, дордой менен 150 сом менен бизнес баштаса болот. Сумдарда дагы аябай люкс брендовый кийимди кийинебиз деп, сумдардан дагы аябай кымбат кийимди алгандар бар. Ошол эле товарлар дордойдон биздин эле менин биздин контейнерден алынат. Биздин контейнерден алынып, барылып сатылат. Дордойдон эле алып барып сатылат. Ошолор дагы бирге 5 кошкондор дагы бар, бирге 4 кошкондор дагы бар. 500 сомдук кофтаны алып туруп, ошондо 500 сомдук кофтаны алып барып 2,5 миң сом деп саткандар дагы бар. А бирок 500 сомдук кофтаны 700 сомго саткандар дагы бар. 200 сом менен үстүнө кошуп. Үйдө жатып эле клиенттер менен жооп берип, клиенттерге жооп берип үйдө жатып эле. Үйдө жатып эле акча табыш үчүн бул жактан чогулган опытың, мээңде билимиң болуш керек да, памятиң болуш керек. Үйдө жатып эле клиентке кайсыл товар керек экенин таап бересиң сразу, мол контейнерде бар деп, потому что сен кече келгенде эле ошол товарды дордойдон көрүп кеткенсиң. Сиздин курсуңузга келгендер ошону үйрөнөт. Ошону полностью үйрөнүшөт. Мен поставщики молундай контейнерлер, например, булар уже секретный контейнерлер да, айтпайбыз, көрсөтпөйбүз, башкалар менен бөлүшпөйбүз. Наоборот, алар биздин клиенттерибиз, то биз аларга сатабыз 500 сомдон. А бул жактан биз 150 сомдон алабыз. А бул контейнерге келип, мен Нуризанын ученицасымын деп менин өзүмдүн промокодум бар, ошону айталуу эле келип, оптом бадаштыктап алып кете беришет. Ушундай контейнерден 50 ашык бар, и ар бир контейнерде минимум 100 ашык товар бар да, 100 ашык модель бар. Ар бир моделден 100 сомдон баштап 100 миңге чейин иштесең болот. Өзүңө зависит этет. Мисалы үчүн бизде азыр трендовый болуп аткан джинсы юбкалар 1100 сомдон 1500 сомго чейин эң кымбаты. Минимум 3500-4000 сомго чейин магазиндерде розница сатылат. Ушул эле товарлар. Мынакей Махачкалада Дагестандын кыздарын биз туурап жүрөбүз го, именно жолукчан кыздар аябай турашат да, Махачкаланын Дагестандын кыздарынчы. Алардын кийимдерин биз жөнөтөбүз бул жактан оптом. Мондай мисалы үчүн мого юбка 650 сом оптом. Бул юбканы 3500 сомдон сатышат Махачкала Дагестандардачы. Эмесем биздин бренд бизден чыккан, бизден барат. Мен өзүм жөнөтөмүн, мен өзүм жөнөтчүмүн, азыр менин командам жөнөтөт. Бир эле товарда минимум 100-200 штуктан жөнөтүшөт алар. Ай бир товардан 50 сомдон үстүнө кошкондо деле уже бир күндө дордого келип кетти эле 10 000-15 000 сом 2-3 сатта иштеп койсо болот. Саламатсызбы, менин атым Мерим, 26 жаштамын, Нуризанын ученицасы болом. Курска берген акчамды уже окугандан кийин 2 айдан эле чыгарып алгам. Онлайн магазин ачкам. Бул жакта ошо группанын ичинде байыр кыздарыбыз бар, ошолорго услугасын төлөп салдырып беребиз. Ошондо бир айлык кирешиңер канча болуп калат? Бир айлык киреши минимум 30-40 болот. Чын бул э? Ооба, калп эмес. Ишенбегендер көп да? Жок, андай эмес. Бул эми чын дордойго келип, байыр кыздарыбыз бар, ошолорго заказ беришет, декретте аябай отурган айымдар, анан биз салып жиберебиз. Бизге ошонун байыр кыздар бар. Эмне үчүн Нуризаны тандадыңыз? Мен бул кыздымбы? Мен мурда бул кызды таанычмын да. Бир эки жолу жолукканбыз, анан мага жакчу. Анан курсту дагы эми өзүн көрүп жүрчүбүз, дордойдо иштечү, бизге окшоп эле баштаган деп, анан мунун опыты көбүрөөк башкаларга караганда, башкалар таанычу эмесмин да, анан ошого жазылганмын. Мисалы үчүн элементарно бизде мондай твидовый көйнөктөр, трикотажный тканьда. Булар болсо оптом 800 сомдон оптом. Буларды минимум розницада үстүнө 1000 сом кошуп 1800 сатышат. СНГ, башка эле брендовый магазиндерде 3,5 000 сомдон сатышат ушул көйнөктөрдү. Уже твидовый пиджактар бар. Аябай качественный премиум люкс качествода. Производство Пекин. Фабричный. Бул контейнерде Элеман Байкеде булар 2500 экен. Былтыр биз шулардын голубой цветин 2800 алып, ушундай разницаларда болуп калышы мүмкүн да. Мен билбегеним үчүн Элеман Байкени мурда. Башка контейнерден 2800 алчумун. Получается оптом 2800 алып, аны 6800 сатчубуз. Үстүнө получается 3000 сом кошот болчубуз. 4000 сом кошот болчубуз. Нуризанын окуучулары бизге келип деле товарларды оптом базында, бирок штучтай алып кетет, отправка кылышат. Балагыңыз кандай өткөн? Мектепте жакшы окуйт белеңиз? Мектепте орточо окуучумун. 5-нчи класска чейин жакшы окугам, андан кийин конечно анча-мынча дене тарбиядан аябай жакшы окуучумун. Келиңиз анда жеке жашооңузга өтсөк. Сиздин бир кызыңыз бар, э? Ширин кызыңыз бар, социалдык тармактарда көрүп жүрөбүз. Айта кетсеңиз.
Менин кызым Самина. Сабина эмес, Самина. Самина, э? Самина. Атасы экөөбүз и кайнежем болуп койгон. Атын 2 жашым жашка чыгып калды. Азыркы учурда садикке барат. Азыркы учурда нянясы бар. Ошол соцсеттерге коюп каласыз деп айтпайсызбы? Анын да өзүнчө азыр көрөрмандары бар. Аябай күтүшөт, көпкө чейин чыгарбай калсам сурашат, эмнеге чыгарбай калдың, көрсөтпөй калдың деп. А бирок азыр аябай бир чоң проекттердин үстүндө иштетканым үчүн бир аз кызым иштеткандыгым үчүн бир жагынан өзүм жетишпей, экинчи жагынан бир аз көздөрдөн да алысыклайын деп калдым. Себеби аябай жакшы көрүп кетишет. Анын көз тийүү бар экенин билем. Ошо Саминанын атасы менен кантип таанышып калгансыз? Саминанын атасы менен биз студент кезинде таанышкам. Экинчи курста окучумун Бишкекте. 16 март күнү, прям 16 март экен эсибизде. 16 март күнү 2020 жылы таанышканбыз. 16 март күнү карантин объявление болгон болчу. Кулиевада таанышканбыз. Кулиевада десем элим баары күлүп калат, күлүп калчу буга чейин. Такси жалдай эле деп келсек, адамдар аябай толуп калган стоянкага. И ар кандай адамдар турат да, клиенттер дагы, таксилер дагы толтура. Негизи жол кирелер 1000 сомдон болчу андачы. Кээ бир учурда 1,5 миң комфорт машина болсо, 4 адамдык болсо, жаңы жылда, жаңы жылда да 1,5 миң болот жаңы жылда максимум. 2000 сомго алсаңар, 2000 сомго кетсеңер кетебиз, 2000 сомго кетпесеңер жок, кала бергиле деп ушинтип атат да. Ата момент прям пикта кетиш керек уже, жол жабылып атат. Коляскада отурган байкечи жаман болуп кетти. Анан ошону карап турдум да, тиги өлө 2000 сом бербесеңер кетергил деп сүйлөткөн байкеге атырылып мен чыктым да, силер уялбайсыңарбы? Карантин болуп, элдин баардыгы кризис болуп, продукталарга бир айлап, эки айлап отуруп калышы мүмкүн деп элдин баары продукт алып атат да. Эл кыйналып аткан моментте өзүмчө патриот болгон экенмин, ошондочу. Эл кыйналып аткан моментте элге баарын акчага нуждаться этет атса, силер болсо неме курсуңарды көтөрүп, санаңарды көтөрөсүңөр да, андан көрө арзан кылып көбүрөөк каттасаңар и так эле ошол акчаны иштейсиңер го деп сүйлөп атсам, прям помню да, прям эсимде бар. Ошол убакта күйөөм мынтип боозу ачылып карап өтүп кеткен да, мен ушинтип алар менен таксистер менен айтышып атсамчы, карап өтүп кеткен мындай, бирөө сен өлө карап турганың билинет го, ушинтип карап тургандан кийин тиги эмне карап атат деп ушинтип койгом да ичимен. Тиги күйөөм, бывший күйөөм, мурдагы күйөөм келди дагы, чоңуз каякка барасыңар деди да, кайсыл жака барасыңар деди эле. Жалабатка дедим, Жалабатка, бирок Жалабатка жетпей, биз Акбададан эле түшүп калабыз, Бишкектин Акбадага чейин 5000 эле километр Жалабатка чейин жетпейбиз дедим да. Ал мен да урушуп э? Жок, ошентсем канча бересиңер деди эле, 500 сом беребиз десем. Хорошо, анда мен алып кетем деп атпайбы? Анан болду, анда ушул менен кетет экенбиз дедим. Биз банкка барып акча чечип келели деди, жол кереге бергенгеч акча чечип келели дедик дагы. Кетип атып туруп кайра артында кайттым да, байке телефон номериңизди бериңчи десем бербей койду. Мен биз банкка барып келебиз, банкка барып келгенден кийин сиз таппай калбай эле машинаңызды, машинадан көп банкка барып келип бизге чалып кайсыл жердесиз деп табып кетебиз десек, мен номеримди билбейм деп бербей койгон мага номеринчи. Мага номерин бербей, менин номеримди алып калды алчы. Менин номеримди алып калган, анан хорошо деп биз кеткенбиз. Кийин келсек эле чалгынча эле уже таап алганбыз, ошол жерде эле турган экен. Туруп анан анын машинасы мойкада болуп калыппы эле, стодо болуп калыппы, жарым сааттай күтө тургула азыр машина келет деген, аны биз күтө албастан башка машина заказ кылып кетип калганбыз. Кетип калганбыз и кечинде үйгө жетип баргандан кийин түндө чалган, чоң кыз жакшы жетип алдыңарбы деп. А мен болсо буга чейин эркектерге вообще жооп бербейт болчумун ал кезде студент кезимдечи. И ошентип жооп берип сүйлөшүп калганбыз дагы. Анан айткан үйлөнүп жашап жүргөнүбүзгө чейин кызды төлөгөндөн кийин дагы айтчу да, ошол моментте мен сага атайын номеримди бербей койгонмун, мен сага номеримди берсем сен мага чалбай коет болчуң, мен сени таабай калат элем деп. Бир көрүп жактырган экен да. Бир көрүп жактырганы. Көп эле сүйлөштүңүздөр окшойт. 10 ай сүйлөшүп үйлөнгөнбүз. Анан ушундай сонун сүйүүнүн жыйынтыгы эмнеге мындай маанайын түшүрө турган болуп бүтүп калды? Үй бүлө үйлөнгөндө негизи бизде мектепте дагы и университетте дагы аял күйөө отношениясы, үй бүлөдөгү адамдардын бири бирине болгон отношениясы боюнча эч кандай эч жакта сабактар жок, билим жок да бул боюнчачы. Бизде только ошол мурдак илгерки биздин чоң ата чоң энелерибиз кантип өскөн болсо ошол эле системада келишет да азыркыга чейинчи. Ошол эле баалуулуктарды карманыпчы. Ал жерде болсо бирөөнү үстү көрүп, бирөөнү ылдый көрүп, бирөөнүн укугу бар, бирөөнүн укугу жок көрүлөт да. Негизи азыркы биздин жашообузда дагы, заманыбызда деле, исламда деле баардыгынын укугу бирдей болуп айтылат негизичи. А бирок бирөөнү төмөн, бирөөнү үстү көргөндө ошондо уже дисбаланс жоголот да.
адамдарга бир-бирине болгон мамилеси жок болот, бир-бирине болгон сыйырмат жок болот. Үй бүлө курулдубу, эркек киши аял кишинин никесин алдыбы, ал эркек киши эле аял киши эмес, экөө тең бир-бирине жоопкерчиликти да алып кетишчи. А ал жерде болсо эркек киши үй бүлөнү өзүнүн мойнуна жоопкерчилик алыш үчүн биринчи өзүнүн үй бүлөсүнөн отделяция этип чыгыш керек да. Получается, апасынан киндиги кыркылыш керек, атасынан киндиги кыркылыш керек, өзүнүн отдельный ою, өзүнүн отдельный семьясы, өзүнүн отдельный чечим кабыл алуусу болуш керек да. А бирок менин күйөөм именно семьяда, именно ошондой эркек болчу. Мен бир жыл жашадык да биз чогуу. И күйөөмдүн өзгөчөлүгү үй бүлөсүндө күйөөмдүн өзүнүн ою, өзүнүн союзу бар болчу башында. Күйөөм ооруп калганга чейин. Бул жакта биздин жашабай калганыбыздын себеби дагы биринчисинен күйөөмдүн ооруп калганы, анан экинчисинен ооруп калганга чейин тура эмес иштер менен алектенгени, именно биз карызга кирип кеткендигибизчи. И ошол карызга кирип кеткендиги, ооруп калгандыгына кайненем мени күнөөлөгөндүгү болду да. Анан ошол үй бүлөбүзгө, күйөөм экөөбүздүн отношениябызга кайненем, алардын үй бүлөсү аралашкандыгы дагы болду да. И экинчисинен менин жаштыгым дагы болду. Мен да кулак салбагандыгым болду. Мен да сөз кайтарганым болду. Менин дагы тилим бар болчу. Мен дагы башымдан түрткүлөсө, түрткүлөнүп калып калбачым да всегда ответ берчүмүн. Айтат го, бир жактан күнөө кетпейт. Бир жактан кетпейт. Мен аларды полностью күнөөлөбөйм. Менден дагы кеткен, мен жаш болчумун. Ошол убактарда сураса кечке кайненемди жамандай берчүмүн да. Мол жакта аралашты дегендигим бул мен кийинкилерге дагы айткым келет да, то что үй бүлө балаңы жаш үйлөдүңбү, эрте үйлөдүңбү айырмасы жок. Ага кийлигишпей койсоң кандай болсо дагы ал өзүнүн арабасын өзү түртүп кетиш керек. Бизде күйөөм экөөбүз үйлөнүп атканда күйөөм экөөбүздүн планыбыз башкача болчу да. А бирок үйлөнгөндөн кийин именно тойдун эртеси эле уже вообще башка нерсе болуп баштады да. Ожидание реальность болуп калды да. А бирок ошондо деле мен көзүмдү жумуп жана сүйүүгө мас болуп жашап жүрө берген экенмин. Азыр ойлонуп карасам аябай жапайчылык эле болгон экен да. Кандай жапайчылык дегенде биринчи эле тойдон кийин келе түшүнбөстүк бул. Бизде кыз узату болгон, анан той болгон. Биз 16, ушул 16 деп айтканымдын себеби 16 март биз таанышканбыз и 16 декабрь той болгон. А күйөөм болсо жашынан эле сураса качан үйлөнөсүң десе 16-сында дей берчи да. Анан биз кыз жигит болуп экөө сүйлөшүп жүргөндө дагы достору, байкелери чалып калса, качан үйлөнөсүң анан сүйлө деп айтышса, 16-сында дей берчи да, анан кайсы ай десе ошо айым таап элекмин, бирок числосун таап койдум да деп күлдүрө берчи да. Аябай мындай смешной болчу да, маанай көтөргөн всегда. Кыз узату болгон, кыз узатууда 600-700 ашык адам болуп кеткен да. Ушунча көп. Кыз узатууда элечи анын эми баары көп эле атамдын тааныштары болгон да. Атам аябай айылда таанылмаган, атамды аябай көп адамдар сыйлачу, айыл ыста жалап атта негизи эле. И тойго аябай көп адам келген. И кыз узатуу үйүбүздүн жанында эле ресторан бар болчу, Акпата ресторан, Акпата тойканасы. Ошол жерде кыз узатуум болуп аткан башталды. Жетилерде башталды, башталып мен кирдим, күйөө бала кирди. Сүйлөнүп айтылып атат, салттар болуп атат, ата эне таанышуу дегендерчи болуп, анан ошентип мен ата энем сүйлөдү, мен ата энем сүйлөгөндөн кийин баланын ата энеси сүйлөйт, баланын ата энесине сөз берилип сүйлөгөндөн кийин эле кайнатам биз кеттик балам деп туруп эле кайын журтум жанагы отдельно аларга столик отдельно сыйырмат бөлүнгөн да аларгачы. Кыз узатууда э? Кыз узатууда. Ошол жерде тойдун жарымына жетпей эле даже өздөрү сүйлөп бүткөндөн кийин эле биз кеттик, эртең тойго барып даярданышыбыз керек, балам жакшы калды деп кетип калган да. Мен таң калып калып калгам да ошондочу. Анан көрсө таң калып калып калгам, бирок түшүнбөй калгам да эмне болуп атат депчи. А бирок карасам ата энем маанай жакшы эле жүрөт, нормально экен, значит сүйлөшө алышыптыр деп эле ошентип жүргөм да. Деп жүргөм, эртеси күнү уже свадьба болду. Свадьбадан кийин анан атам менен сүйлөшүп калдык да. Кыз узатуудан кийин мен үйдө калдым. Эртеси күнү нике окулуп, эртеси күнү кеткенбиз тойдо ЗАГС мененчи. Кыз узатуудан кийин үйдө калсак, атам аябай жаман болуп кетти да, бул эмне деген кылык депчи, ушундай дагы болчу эле депчи. Ал жерде атамды сыйлап ошончо эркек кишилер, сыйлуу-сыйлуу кишилер, толтур адамдар келген да. И атамдын эң чоң кызымын мен, биринчи тою. Биринчи тою атамдын, и атамдын тоюн аябай көп күткөн, атам үй бүлөдөн эң кичинекей негизичи. Эң кичинекейинин кызынын тоюн аябай көп күтүшкөн да. Аябай көп адам келген, аябай сонун болгон, кызыктуу болгон. Бирок алар именно алар үчүн өтүлөт да, алар дагы главный эмеси го. Кудалар. Кудалар го. Вообще мындай ойго сыйбай турган нерсе да. И атамды сыйлабастыгы, алар эмесем Оштон же Талас же Көлдөн келген жок да, Жалал Абадтан эле. Жалал Абад. 2 саат 3 сааттык жолда, ладно 4 сааттык жолда. Түнү менен барып деле эртеси күнү деле тойдо даярданса болот. И тем более той үйүндө эмес, ресторанда болот да. Ошол нерсе аябай
ичи ачышып калган, азыр ойлосом чындап мээге сыйбай турган нерсе да. А бирок ошол нерсеге деле көз жумуп келген экенбиз башында элечи негизи. Келиндик жашоодо дагы эмелеримди өзүмдүкүн айтпай коеюн, ушул атам эле дагы эле. Тойдон кийин ата көрдү барат го, ата көрдү, атам тараптар менин атаэнем, кайын журтума мен келин болуп түшкөн жерге мени көргөнү барышат экен да. И барышканда барып көрүп келип конок болуп кеткенден кийин үйгө баргандан кийин жолдо апамдар болуп машинада атам кетип атам машина айдап кетип атып атам аябай ыйлаптыр да ата көрдөдөн чыгып кетип атыпчы. Менин кызым ушундай жерге түшүп калдыбы депчи. Ал жер тоонун түгү болчу, тоонун түгү и бир короо, бир короодо биз 14 киши жашачубуз да. Мен эң кичинекей келинмин, менден чоң абысындарым бар и алар чоң эле уже менден. Ал жакта эң кичинекей менмин. Анан мындай условия жок, элементарно идиштерди жерге жуушуп, кийимдерди колго жуушуп, ал жакта 14 кишибиз, 14 кишиден 4-төсү мен чоң-чоң кайнагаларым болчу, алар улак чабышат да. Улак чабар. И улак чабышат. Улак чабып келгенде жанагы чоң курткалары, шымдары, жанагындай эми аттын ар кандай тезектери болуп кир болуп оор болуп келет да. И ошолорду даже колдо жүрүшсө да жеңелеримчи, мен жууп мен кызмат кылып ал жерде мени өлө эзишкен эмес. Көп моментте мени жаң келин, бул жаш келин, бул кичинекей деп мен аябай аяшчу. Бирок ошондо деле аял, мен аялмын да, аялдын кылгандарын көрө атам да, ушундай иштерди кылган аял киши ушундай иштерди кылабы деп таң калчумун да. Кийин-кийин барып бирок ал иштерди мен дагы кылып баштадым кийинчерээк барыпчы. Андан кийин мен айтчумун да, таң калчумун, могул жакта менин себебимде чоң автомат машина келген, кир машина, ушуну эмнеге колдонбой, ушуга колдонбойлу деп, потому что мен өзүмдүн кийимдерим дагы суукта тоонун түгүнө түшкөм, аябай суук болчу. Элементарно кечинде даратканага тонду кийип алып барчубуз да, күйөөм экөөбүзчү, туалет дагы сыртта. Вообще мындай илгерки жашоо да слишком эме кылбайт, цивилизация жок. Мынтип айтат го, эми сүйүү болсо кыйынчылыктарды бирге жеңүүгө болот депчи. Эми ал нерсени сиздер өзүңүздөр жасабасаңыздар болот эле. Биз үйлөнгөндөн кийин отдельно да турган моменттерибиз болгон. Негизи бизге көп эле жеңилдик берген ал үй бүлөдөгү нормалга караганда именно мага, менин күйөөм экөөбүзгө аябай көп жеңилдиктер берилген. Колдонуп калганда бизден болду, колдонуп калбашта бизден болду, ооба. Бирок деген ошол жерде алдын арасында мен ал жакка барып кызмат кылып жүрдүм да. И башында биз үйлөнгөндөн кийин эле бир жумада кетишибиз керек болчу, бирок биз бир айдан ашык калып калганбыз ал жактачы. И ошол жакта биринчи эле айтып атпайсызбы, ал жакта условияны куруп алыштагы силердин колуңардан, аткарып баштагы өзүңөрдүн колуңардан деп. Биз үйлөнгөндөн кийин эле үйдө душ, баня деген нерсе жок болчу ал жакта. И жаңы үйлөнгөндө тем более, жаңы үйлөнгөндөргө тем более керек да, ачынбы, кусул алыш үчүн элементарно. И там күйөөм ошол нерсеге мээси иштептир дагы, сразу тойдон тойго чейин эле негизи заказ берген экен. Анан тойдон кийин келет деп душ кабина. Душ кабина үй комнатанын алдына заказ берген экен, үйдөгүлөрдүн баардыгына деп заказ берип ал келатса, кайнатам отказ кылып берип койгон, суу көп кетет депчи. Душ кабина болбойт, орнотконго болбойт депчи. Анан кийин эч нерсе дей албайбыз, ал жакта кайната айтылдыбы, все закон да. Жана ташпак айтат эле да, күйөөм өздөрү айтып калат эле. Атам айттыбы, ташпак учат деди, учат. Жылан учат деди, учат. Ушуга окшогон нерселер болчу да. Хотя ал нерсе туурабы, туура эмеспи, бирөөнү канааттандырабы, канааттандырбайбы, эч кимди кызыктырбайт ал нерсечи. Болобу, болот, болбойтпу, болбойт, болду. Мен лично өзүмдүн айылдагы үйүмдө дагы ичинде, сыртында туалеттер, бүт бардыгы бар, бүт условия менен чоңойгонбуз да. Анан жанагы жерде жаңы үйлөнгөндөргө тем более биз гусул алып жүрөбүз да, үйүбүздө эле диван спальныйдын комнатабызга кирип алып, комнатада спальныйдын түбүндөгү килемди ачып, ошол жака клеенка салып, ошол жака тазик коюп, ошол жерде жуунчумун да. Күйөөгө тийгенден кийин чоң эле болуп калгансың да. Ошол момент, ошондой күндөр дагы өткөн да. Кышында еще үшүп каламы деп жаныңа плитаны жагып аласың, аны болсо жууткандан кийин эле өчүрөсүң. Плита жагылып, комната ысып турса, кайнынам келип өчүрүп койчу, свет көп кетип атат деп. Анан ошол моментте атам бир моментте видео вызовтан чалып калган да, комнаталарын көрсөтчү, өзүн көрсөтчү деп көп үйлөнгөндөн кийин бир эки жумадай эч сүйлөшпөй калдым да. Ата энем менен сүйлөшпөй калсам иши ал жакта интернет тартпайт болчу. Мен күйөө тийгенден кийин ровно 7 күндөн кийин биздин үйүбүздүн тоосунун үстүнө ошконун антеннасы коюп калып атпайбы, анан элдин баардыгы блогер келин келип
интернет атып қалды деп шын түшкен ошол моментче. Ошондо атам видеосун чалып калат, сет тартып баштаган моментте. Ошол себептен сөйлөшпөй жүргөнбүз, мне кажется. Атам видеосун чалып калат, видеосун чалса, мен комнатамда өзүмдүн спальныйымда элестетип тон кийип отурамын. Атам видеосун чалганда шап эме жолук салынып отурат, жанандай калыйм жүндө ошо жолук барго. Ошондо жолук, еще үстүнөн күйөөмдүн шапкасын кийип алганмын да. Аленка болуп калган. Оо, ошентип отурсам атам көздөрүнө жаш тегенип кетти. Бул эмне деп отурушсуң? Бул сен көрсөк чыкаяктасың деп. Өзүнүн комнатаңда ушинтип отурасың бы деп. Мен азыр балдарга айтып, эме алып барып берем, отопление алып баргыз берем деди да, хорошо деп. Атамдын отоплениясы жолдо келатат эле. Жолдо келетсе, ал отопленияга эмес. Эмеден кайненемдин сөзүнөн корктум менчи, жаңы келин боло алып үшүп кеттим деп ата-энесине арызданып плита заказ кылдырып турду деп ойлоосун деп ата жок жөнөтпөңүз деп кайра отказ бердиргем. Үйлөнгөндөн кийин бир ай бир жума айылда турабыз, бир жумадан кийин келип ушул бизнесибизди улантабыз, бул жака келип квартира снимать этип, квартираны онлайн магазин кылып ичин фотостудия кылып депчи. Ошентип ошондой пландарыбыз бар болчу жапжакшынакай. Үйлөнгөндөн кийин биз бир жума эмес, бир айдан ашык калып калдык. Эй, биздин пландарыбыз бузулуп баштады, жашоого болгон көз караштар эстетсин өзгөрүп баштады, тонун түгүндү. Айылда э. Тиричилик башкача болуп баштады. И ошентип менинки ожидание реальность болгон үчүн мен уже бир аз эме болуп баштадым. Чынбастыктар болуп баштады экөөбүздүн ортобуздачы. Потому что ал жерде экөөбүздүн эле оюбуз эмес, экөөбүз оюбузду айткандан кийин башкалар дагы кийлигише баштады да ал үйдөчү. И ошонун арасынан чынбастыктар чыга баштады. Күйөөңүз өзү кандай иш менен алек болот эле? Эмне иш менен алек? Күйөөм өзү юрист, бирок деген мындай определенный алектенген жумушу, кесиби жок болчу да. Машина алып сата калып, продукт алып сата калып, клубникалар алып сата калып, ушундай кайсыл жактан кандай жумуш чыгып калса эркектин рыскысы көчөдө дейт го, ушул көчөдөн эмне чыгып калса ошону кылчу. Бир убактары аябай видеолоруңар таркап кеткен э, сизди күйөөңүздүн жанына киргизбей ошол жөнүндө кичине айтып кетсеңиз. Больницага киргизбей, мен түнү менен телефондо заказ алып иштейм. Эртең менен кызымды алып больницага кетем. Кызым 8 айлык, 6-7 айлыкта баса элек, сүйлөй элек, садикке барбай, только мен менен жүрөт, эмчектей, эмизем. Кичинекей кызымды алып эртең менен больницага барчумун күйөөмө. Больницага барсам, охрана кир-кир сени күйөөң аябай сураттыр, медсестралар айтыптыр, кир-кир дейт да. Кирсем болсо тияктан медсестра монтип коет. Киргизбей эле депчи. Типа нарыктан уже кайнанымдан, короче, приказ келген да, келиним келет, келиним келсе киргизбей эле депчи. Аны мага кийин медсестралар айтып берген да. Ошентип анан мен ыйлап суктап эшиктин алдына кала берем, кээде болсо кирем, бекинатып кирем, качатып кирем. Кирем, кирсем сүйүнүп жанагы сүйлөбөй эч нерсе кылбай 2 ай реанимацияда жатты да күйөөмчү. Жана скалет эле болуп калганда арыктапчы, сүйлөгөнгө да кыймылдаганга да ал жок да. Биз кирсек болсо сүйүнүп бир эки сөздөрдү сүйлөп колдон кыймылдатып калат, ошого дагы сүйүнөсүң да. Ошентип калчу, анан кийин эле бир убакта уже кайнанымда келгенден кийин кайра чыгып кетип калчубуз. Аябай көп окуялар болгон, аябай көп. Анан именно күйөөмдүн ооруп калган себеби болсо эндоваскулярный аневризма мозга болгон, башында тамыр жарылып кеткен. Ага чейин биз ушинтип иштеп келип атпадык дедик, анан айылга барып, айылга баргандан кийин уже бизде миссиябыз, селибиз өзгөрүп кеткенден кийин, тойдон кийин келдик. Бир айдан кийин бул жака көчүп келип, квартира снимать этип иштеп баштадык, жакшы эле жүрдү. Кийин эле жарым жылдан өтүп калгандан кийин бир моментте күйөөм карызга кире баштады, артка кете баштады. Бир досторуна кошулган болчу и ал достор мага дагы бир аз жакпайт болчу. Анан туура эмес жүргөн достор болчу да, негизине келгенде туура эмес жүргөн достор болчу. Ошолорго кошулуп өзү дагы негизи достордон көп нерсе зависит этет дейт го. Достордон зависит эткен менен любой адамдын мээси өзүнүн башында да, өзү чечим кабыл алат, өзү ошол достордун артынан кетет, ал достордун артынан кетпей коюш дагы өзүнөн да. А бирок ушундай получилось так, что күйөөм дагы карызга кирип кетти аябай. Сиздин ишиңиз жакшы эле жүрүшүп аткан да. Менин жумушум жакшы эле жүрүшүп аткан, улантып аткан ишимди. И бир моменттер күйөөм уже менден акча алып баштады. Мага менин жумушума поддержка бербей, көп доставкаларымды мындай мен уже өзүмчүл болуп баштадым да. Ал өзүмчүл болуп баштады и аныкы жүрүшпөй баштады жумушу. Жүрүшпөй баштап менден дагы акча алып иштетип баштады. Ал нерселер мен үчүн не норма болчу да, потому что исламда дагы аял кишинин акчасы аял кишиники, эркек кишиники экөөнүкү тең да, например. Кайнатамдын күйөөмдү поддержка кылып берген камри машинасы бар болчу, алар дагы минуска кирип кетти полностью. Потом ошол минуска кирип кеткенден кийин бизди кайнагам келди дагы, мен кайнагама чалгам. Күйөөм туура эмес жолдо жүрүп атат, келиңиз дагы бизди айылга алып кетиңиз деп.
келет, айлык алып кетет бизде. Айлык алып баргандан кийин күйөм армияга кете турган болот. Армияга кетет, армияга барып, военный билет алып, госжумушка кирип иштеп баштайт, уже нормальный адамга окшоп, зарплата болсо да иштеп, карыздарды жабайын деп баштайт. Оңолоюн депчи. Деп армияга кетет, армияга кеткенден кийин 3 күндөн кийин комага түшүп калат. Комага түшүп калат, мен ал учурда Бишкекте иштеп атканмын. Авария болду. Жөн эле армияда жүрүп, эч ким аны урган эмес, эч ким мурду соктуп алган эмес. Жөн эле армияда туруп, тренировка кылат эле комага түшүп калат. Өзүнөн кетип калат. Өзүнөн кетип приступ кармап ушундай болуп калат да, анан комага түшүп, комада 3 күн жатат. 3 күн жатат. 3 күн биз ошол жерде больницанын алдында мечит бар болчу. Кызымды жанына отургузуп алып, кайнанеме, кайнагама карматкызып коюп алып, ошол жерде больницанын түбүндө мечитте жанагы жайнамаздар суу болуп кетчү да. Жайнамаз полностью ушунчалык ыйлап, ушунчалык тубап калат элем. Кайнанемдер аябай, кайнагамдар аябай намаз окуп тубап калышат эле 3 күн бою ошол жердечи, өзүнө келсин депчи, потому что тирүү эмес же өлүү эмес жатат да комада 3 күндөн беричи, 3 суткадан бери эч нерсе жебей ичпей. И бир моментте мени киргизишип көзүн ачкан. Кайнанемди киргизгенде көзүн ачып сүйлөп, ошондо биз аябай сүйүнгөнбүз. Андан кийин комадан чыгып операцияга кирип, андан кийин 2 жолу операцияга кирип, в общем ушинтип 2 айдай аны комадан чыккандан кийин реанимацияда жатты да. И ошол 2 ай ушунчалык бир тозок болгонда ооба. Анан ошондой болгон, анан ошол учурларда дагы мен алпарчумун да негизи блогчу. Сторисме киргизсем эле, андан кийин видеолор тиктоктон, инстаграмдан бүт тарап кеткен. Тиктокко киргизилген, тиктокко киргизген, инстаграмга киргизген аябай тарап кеткен. Бир күндө эле канча миллиондогон просмотрлор алып. Ушундайдай аракет жасап, жакшы келин болоюн деп э, айыл иштерине да көнүп э, милдеттериңизди аткарсаңыз, эмне үчүн кайнене келин маселеси дагы деле мындай чукуу болуп калган? Эмнеге мындай тил табышпай калгансыздар? Башында аябай жакшы тил табышчубуз. Аябай бири бирибизди жакшы көрчүбүз. Аябай эркелешчүбүз бири бирибизге. Ошондой баары эле жакшы болчу. Чынын айтсам, мен азырга чейин түшүнбөйм кайнанемден именно эмнеге андай болгонучу. Бир эки сөз кайтарып койгондорум айткан, ошол сөз кайтаргандарың үчүн депчи. А бирок эмне үчүн семьядан бир эки сөз бийик туруш керек дейм да. Акырында келип баары бир семья эң бийик ыйык нерсе болуш керек го деп ойлойм да. Анан негизи эле көбүнөн уккам, көбүн негизи эле ата энем дагы айткан, сени күйөөгө берерде изилдептирбиз, алар кандай адам, эмне экендерин дейт да. И көрсө менин көп абусундарым, күйөөмдүн байкелери экинчи үчүнчү аялдар менен жашашат, биринчи экинчи аялдар бир балалуу болуп ажырашып кеткен, эки балалуу болуп таштап кетишкен, карабай коюшкан. Көп жетим балдар калган да ал үйдөнчү. Көп аялдар жалгыз бою эне болуп калып калган да ошол үй бүлөнүн айынан, ошол үй бүлөнүн семьяга болгон отношениясынын айынанчы. И кайнанем деле өзү экинчи аялы болчу, кайнатамдын могул нерселердин баардыгы келип, бирок күйөөм дайым айтчу да, үйлөнгөнүбүздөн кийин да сен буларга көңүл бурбай, сен антип ойлобо, менин байкемдерди, менин атамдардын кылганын кылбаймын, аткарбаймын, экинчи жолу үйлөнбөймүн. Мурашки кожама чыгып кетти, прям күйөөм ушинтип айтчу да, ушундай нерсе болбойт депчи. Анан тагдыр экен, ошол нерсе башыбызга түшүптүр. И азыр болсо ойлойм, азыр мурда ошол убакыттарда аябай ыйлап ушунчалык жаман көрчүм кайнанемди, чындай жаман көрчү эмес, жиним келчү да. Эмнеге мынчалык тоскоол болуп, менин жашоомду эмнеге мынчалык тозок кылып атасыңар депчи. Азыр ойлонуп, өзү уже ситуацияны отпускать этип, уже менин дагы күйөөм менен болбойт экен, болду экен, жашабайт экен ал үй бүлөдө деп чечкенден кийин кайнанемди ушунчалык жакшы көрөм. Азыркы жеткен ийгиликтерим, азыркы жеткен баскан турганым, азыркы басып өткөн жолумду артыма карап, өзүмө болгон сыймыктануу менен карайм да. И ошол эле моментте ошол жолдорду көрсөткөн, ошол күндөрдү мага көрсөткөн кайнанеме ачуум келбей, рахмат айткым келет да азырчы, прям ушунчалык рахмат деп айткым келет да. Ошол кайнанем болбогондо мен азыр ушул жерде ушинтип отурмак эмесмин, ушундай ийгиликтерге, ушундай жолдорго канча деген жарым дүйнөнүн жарымы, мне кажется, көрүп келип койдум окшойт, ошолордун баарын көрмөк эмесмин. И балким до сих пор ошол айылда 4 тоонун түгүндө үйдө чай куюп, жолугумду кышак салынып,
күлеп кеткен беттерім менен, может, толып кеткен денем менен, өзім жақпай, же күйем жақтырбай, жашыма наразы болып, өмірімдің барлығын, может быть, ошол 5-6 кишеге қызмат қылып өткөріп салмақпын да. Қанша өлкөгө барып келгенсіз? Қанша өлкөгө барғанын білмеймін, бірақ 10-15-тейге бардым да. Дубай біріншісінен, Европа, Италия, Испания, Мальдивы, Шри-Ланка. И дағы Қазақстан, Өзбекстанға бар алекін, дағы ұшы бір екен мамлекеттер бар. Қанда өйлесі, сіз ұшында игіліктерге, жетішіңізге еміне түрткі болды? Чынна тәйім өді қойым ба. Ұшыл игіліктерге жетішім, игілік деп тіл есіп тәйім негізе. Бүрі үшін, білбейм, Құдайға шүгір, аявай Құдайға шүгір. Мен бұлтырқы 2-3 жылдағы Нұризадан, азырқы Нұриза аявай өзгөргөн. Именно ой жүгірті жағынан аявай өзгөргөн. Бұл азырқы менің ұшырым, қорққондығыман, именно ошол қайын жұртымдағы, ошол мұрдағы жашығыға келіп қалбаш. Ошондай, мысал үшін мен айтпадым, азыр атам өтіп кеткеннен кейін, ұшындай бір соны сабақ алдым. Атамдың жаназасында чуваға жындықына келгенде кішілер келді да, аявай көп кішілер жолдырға батпай қалды да, айлысқа вес айлыған машиналар адамдар батпай қалды. Атамының сөйгі жерге қойылатқанда. Атам өткеннен кейін артынан расылық қаттар келді атама алған, сертификаттар келді, бардық адамдарға аявай чоң жоғыты олды біздің айыл үшінші. Біздің бүргенді айыл Жалабад бойынша негізі көп, Жет облас бойынша ең чоң айылдардың біріне келеді да, көп қалқтуу айылдардың біріне келеді. Ошол айылға аябай чоң жоғыт олды да атамдан өткөн үчү. Ошол жақта аябай көп адамдар келді, мен азырға чын сыймықтанып айталам. Конечно, чуага жоға теңеп, же болбосом Кудайга теңеп айтпайбыз, бирок атамдын ошого жараша сыйы бар экен, ошого жараша атам элге кызмат кылыптыр, ошого жараша элге жардам бериптир. Ошончо адам сыйлап, Москваларга чейин, Москвалардан даже учуп келип, жаназасында турушту да. Ошол нерсе атамдын өткөндөн кийин мага атам жөнүндө келип айтып берген адамдардан дагы аябай сабак алдым. Өтүп кетсең дагы өкүнбөй турган болуш үчүн жашооңдун маңызы бул адамдар менен болгон мамиле, адамдардын ыраазычылыгы, бирөөнүн ыраазычылыгы, колуңдан келип жаткан болсо бирөөгө жардам берүү, ушул нерселер сага кала турган, сен дальше түртө турган нерсе ушул экен да. Атам менин сыймыгым болду, атама окшогон адам болгум келгендигин түшүндүм ошол моментте. Аябай түрткү берген нерсе адам болсоң менин атамдай бол, бирок кайнатамдай болбо да. Кайнатамдай деп аябай катуу сөз болушу мүмкүн, бирок бир жашоочу бизге мог өмүр бизге бир эле жолу келет да. Ошол бир эле өмүрдү 4 тоонун түгүндө, кой малалдын түгүндө, эртең менен завтраң ичип, обедиң ичип, ужиниң ичип, ошол эле 3 мал тамагың 70 жыл эч кандай өзгөрүүсүз ошол жерде жашоо бул аябай кызыксыз жашоо да. Сыймыктанып айта турган ал жерде эч нерсе жок да. Жашооңду ошондой кызыксыз өткөрүү мен үчүн аябай түрткү болду да. Ошондой жашоого келбөө депчи. Үйдөгү кайнене келиндин ортосунда урушталаш, аял күйөөнүн ортосунда урушталаш, бир туугандар ортосунда урушталаш, ушу окшогон негативный событиялардан башка көрө турган, сезе турган сезимдер, көрө турган кооздуктар аябай көп да. Анан эмнеге биз ушул бир жерге бир жерге эле байланып отурушубуз керек экенине таң калам да. Мага төрөгөндөн кийин 1 жылдык декрет мага аябай жетиштүү болду да. Андан кийин уже мне кажется мен вперед на всю жизнь депрессиямды проживать этип койдум и дальше уже менин жашоом, дальше уже менин доорум. Мындан тышкары дагы үй талаштагы маселеси сиздерде болду э. Аны Кыргызстан бар эле көрүп чыкты окшойт менимче. Ошол боюнча маалымат бере кетсеңиз. Үй талаш маселеси негизи атам өткөндө ошол күнү эле башталган. Атам өткөндөн кийин негизи үй талашуу деп айтылат бай бул жакта. Үй талашуу негизи ал жерде бир короодо бизде Ак Батада, Жалабадда бир короодо 3 үй. 3 үй там 70 соток ушундай да. Анын бирөөсүндө апам менен атам жашачу. Экинчисинин ортосунда самый главный үйдө чоң энем жашачу. Андан кийин гостевой дом бар, мейманканач. Үйдүн талашкан эмес, негизи биринчисинде атам өткөндөн кийин эле чоң энем апамды үйдөн кууп баштады. Кетти. Өткөн момент, өткөнүнө 2-3 саат болгондон баштап эле атамдын сөөгүн үйгө алып келишти. Апам өзүнүн үйүстө, мен Оштон болчумун, Оштон келсем апам өзүнүн үйүндө экен, 3-үнчү үйдө, чоң энем 2-үнчү үйдө экен. Мен апама келдим, эмнеге ал жака чыкпай отурасыз десем, мен келгенде эле апамдын абысындары бар да, ошолор айтып баштады. Чоң энең, эжелериң уже ызылдап баштады, апаң күнөөлөп сени өлтүрдүң деп дейт. Деп анан
деп дегенден баштап уже менде картинка келип баштады, буларда ошол кылыктарын баштапты депчи мен эми кичинекей мен көрүп жүргөм да, эжелерим кандай экенин, апама кандай отношение кылышат экенин, кайын журтудагычы, и ошол кайын журтундан өзүмдүн кеткеним дагы апамдай өмүрүм сүрүлүп кетпесин, апамдай кайын журтка кызмат кылып жүрүп, акыр итог ушундай болбосун депчи, потому что апам 5 балалуу болгондон кийин дагы 5 балалуу болуп, ошончо 20 жыл ошол жака кызмат кылганда дагы апам жакшы келин атка конгон жок да. Бүт өмүрүн апам өзүнүн каалоосунда эмес, бирөөнүн каалоосунда өткөрүп, бүт өмүрүн бирөөгө арнап өткөргөн да, башка эле бирөөлөргөчү. Үй бүлөм деп, а үй бүлөсү акырында ушундай отношение кылды да. А ушул нерсени мен каалаган жокмун да. Өмүр бою өзүңдүн жашооңду кайын журтуңа арнайсың. И акырында дагы жакшы келин болуп ата албайсың да. Баары бир жактан бир нерсе табышат, сөз табышат. Келдим да, анан чоң адамдарга келдим. Учурашып, бир-бирибиз ыйлап аябай жаман состояниеде болотабыз да. Анан атам сөөгө келди. Атамдан сөөгө келгенден кийин апамдар баарыбыз кыйкырып акырып ыйлап сыртка чыктык да, чыгып боз үйгө кирип атабыз. Кирдик, киргенден кийин апам уже жана аалы кетип калганда, аалы кетип калып келсе боз үйгө. Чоң энемдер жаман көздөр менен карап, апам сүйлөнүп чык деп ушинтишет да, сени өлтүрдүң депчи. Ошентет анан ыйлап сүйгүм келген жок болчу да ушул жакачы. Ошентип анан ошол момент эле уже башталды. Түшүнбөстүк айтышуулар, скандал башталды. И бир апамды сүйрөп-сүйрөп сыртка чыгарып салыпчу боз үйдөнчү. Өзүнүн күйөөсүнүн тачасынан. Өзүнүн күйөөсүнүн башынан чыгарып салыпчу да сырткачы. Анан биз дагы ошол жерде апама болушуп баштадык. Эжемдер бизди чаап-чаап салыпчу да. Эжемдер бизди чаап-чаап салат туруп дагы өздөрү мындип жана актриса да болуп, бизди эмнеге чаап атасың деп биз аны чапкандай кылып актриса болот да. И аябай мындай атамдын өзү өткөнүн түшүнүп жете элекмин, мындай чын болгон жок деп кабыл ала элекпиз да ал моменттечи, ишене албай атабыз. Алардын кылыгы уже башталды да. Азырга чейин эстесем аябай жүрөгүм ооруйт. 20 жылдан бери кичинемден бери ошол колунда чоң энемдердин колунда чоңойгонбуз да биз атам эң кичинекей сүйбүлөөдөн. Ошол чоң энем менен азыр катышпай калдык. Кээде туруп-туруп ушун мурдагыларды эстеп аябай сагынып кетем чоң энемди, атамдын бүт туугандарын, бирок кылган кылыктарынан кийин ушундай жүрөгүм ооруйт да, найзысы бар мындай сай кылып. 5 баласы менен ошондой үйдөн чыгып, 5 баласы менен бул нерселердин баардыгы келип, негизги себеби ушул эле кайнене менен келиндин ортосундагы отношениясы болду да. Келин никогда жакпайт кайненеге, кайнене эч качан приказ бергенди токтотпойт. И мен эсимди тааныгандан баштап, кичинемден баштап апам кайненесине апам чоң энеме жаккан эмес да. Аябай көп учурларда мынтип чоң энемдин мамилеси жакшы эле болчу. Биз менен мамилеси аябай жакшы болчу. Аябай жакшы болчу. И болбогон моментте дагы мен акылдуулук кылып апам айткан чоң энем айтпай, чоң энем айткан апам айтпай көп учурда ушинтчүмүн. Чоңоюп калгандан кийинчи мен чоң энемдин мындай баары бир отношение боюнча, психология боюнча, үй бүлө мамилеси боюнча алар дагы билим алган эмес да, ошо билимдин жоктугунан болгон да. То что кайнене всегда ал жакта королева типа, каалаганча унизделип, каалаганча приказ берип, каалаганча келинди кул кылса болот деген. Чоң энем просто жанагындай илгерки ой менен калып калган да, илгерки менталитет менен калып калган, илгерки система менен калып калган. Келин кул, бардык нерсени кылыш керек деген эме бар болчу да. Бирок кийин-кийин барып уже апам ал жакта кызмат кылбай деле калды. Чоң энем баардык нерсени өзү кылчу, өзү аябай аракетчү, өзү аябай тың аял болгон да, баардыгын өзү кылчу. Бирок ошол моментте дагы экөө бир жерде жашаган үчүн уже бир эки айтышып, бир эки сый кетип калгандан кийин кайра эле улана береткен да. Ошондой болгон. Негизги үй талашуунун башы ошол кайнене келиндин отношениясы болчу. Эжеңиздер, өкөңүздөр дагы мушташып кеткен убактар болгон э? Ал учурда мен атам өткөндөн кийин эле бир айдай туруп, бир айдан кийин мен Бишкекке кеткем, өзүмдүн жумушумду улантканы, потому что атам өткөндөн кийин тем более үйдүн багуучусу единственный мен иштейт болчумун, үйдөн калган баардык студенттер окушат, апам иштебейт болчу. И кызым жалгыз, кызымды дагы мен багамын, кызыма эч ким эч кандай бир сом алимент бербей бул жакта калсын, даже кандай кызым чоңоюп калдыбы, небереси чоңоюп калдыбы деп эч ким сурабайт. Катташпайбы? Кайын журттан вообще катташпайт, сурашпайт, кызыгышпайт. Бир дагы сураган эмес да. И бүт баардыгын өзүм обеспечивать этемин да. Бул кыз Нуриза кыйын, кызын өзү багып алат деп ойлоп атышса керек да. А бирок эртең акыретке барганда кызын бакпагандыгы, кызына көңүл бөлбөгөндүгү үчүн кантип жооп берет экенин мен билбеймин.
мен миң багып, миң сонун кылганда дил атанын орду башка, чоң ата чоң анын орду башка. Сиз азыр келишсе алар катташтырат белеңиз негизи? Кызымды катташтыра берем мен. Ичимде канчалык капачылыгым болсо дил катташтыра берем. Анын каны да. Эжеңиз менен болгон окуяны. Эжем менен болгон окуядан болсо, ошол бир айдан кийин мен кетем. Кеткенден кийин мен контент кылып жүрөм, көлгө барам контент кылып, и полностью акыркы убакыттарда мен полностью өзүмдүн личный брендиме вложение кылып жүрөм да. Именно инстаграмдарыма кызыкты алып барыпчы. И ошентип жүрсөм мен ойноп жүрөт, жыргап жүрөт деп ойлошот да. Негизи блогерлер эч качан ойноп жүрө албайт. Блогер ойноп жүрсө дагы телефону колунда, ойноп жүрсө дагы пост жазат, ойноп жүрсө дагы кайсын эмнен киргизсем экен, кайсы сөздү жазсам экен деп мээси всегда иштейт. 24/7 иштейт да, просто выходной күн жок, выходной даже минута жок да. Кечинде жатсак да телефонду кайра-кайра карап жатабыз го. И бул менин основной жумушум. Инстаграмдан акча табасыз. Инстаграмдан акча табы. 2002 жылкы менден бир жаш кичинекей Айгерим деген сестренкам бар. Ал сиңдим төрөп, ал сиңдим күйөөдө төрөп, 40 чыгып үйдө жаткан болчу атам өткөндөн кийин. Ал төрөшүндө 2-3 күн калганда, бир жума калганда атам өтүп кетти да, бирок атам ошол небересинде аябай күтөткөн болчу. Ал эркек бала болчу. Меники кыз, Саймина биринчи небереси болчу атамдын. Андан кийин Айгеримдин баласы. Андан кийин Айгеримдин баласы атамдын экинчи небереси, уул небереси болот болчу да, бирок биринчи. Анан ошол сиңдим атап өткөндөн кийин 40 чыгып биздин үйдө болчу, апам аны карап аткан. Получается, братчикам, апамдар и Айгерим сестренкам баласын 40 чыгарып үйдө болчу. Үйдө 40 чыгарып аткан бир моментте мен жүрсөм, мага Айгерим WhatsApp'тан видео жөнөтөт. Ал жерде чоң энем апамды чачынан сүйрөп, жанагы экинчи, биринчи үйдөн эмес, именно үчүнчү биз жашап аткан атамдын кичинебизден чоңойгон үйүбүздөн сүйрөп чыгараттыр, чык кет депчи. И мен ошол момент аябай ачууланып туруп, ошол момент жолго чыгып келдим. Жолго чыгып келсем, жанагы кызычы бүтүп калган, баардыгы бүтүп калган. Ошол эле видеодо атамдын ошол менден таяк жеген эжеси дагы аябай ызылдап, кыкырынып, бакырынып келип, апама кол көтөрүп аткандар бар болчу. Анан ал видеого түшпөй калган моменттер аябай көп болгон. Аны мен ага чейин сестренка мага ийлеп чалчу, а мен видеого тарт деп айткам. Видеого тарт деп жөнөткөндөн кийинки салчу. Эми күндө апама келип ар кандай побойлорго салып жүрүштү. Чоң энем менен үйдөн чыгып кетти. Атамдын эң чоң эжеси үйдөн чыгып кетти. Атамдын эжелери менен чоң энем. Анан ошентип видеону жөнөткөндөн кийин уже мен 2-3 жолу ошондой окуя болду, уруп атат деп кол салып атат дегенден кийин 2-3 жолу мен Бишкектен келип кетип жүрдүм Жалбатка. И акыркысында уже слежкам болду да. Анан үйгө келдим Жалбатка. Бишкектен үйгө келсем, үйдө баардыгы тынч. Алар чоң энем менен тиги эжелерим өзүнүн үйүндө, апам өзүнүн үйүндө, баардыгы өзүнүн үйүндө, баардыгы өзүнүн комнатасында, эч ким ишенип бербейт. Баардыгы өзүнүн үйүндө, ии келсем баардыгы тынч. Мында билбейм да. Бунда ооба. Кимге келип ачуумду чыгарышымды билбейм. Баардыгы эле тынчып калган. Анан жүрдүм. Ошентип мен келгенден кийин баары тынчып калды. Менин характерим аябай кичинекейимден кылам деген нерсени кылган кызмын да. И ошол характеримди билгенден кийин көп моменттерде апамды заиштет этип, апам жөнүндө айтып сүйлөбөгүлө деп салчумун. Коноктор үйгө келгендечи, туугандар үйгө келгендечи, атам баарында эле. Менин көзүмчө эле мен апамды жамандап отура беришчү да. Анан мен айтчумун, оозуңарды жапкыла, айтып сүйлөбөгүлө, менин апам, менин көзүмчө эмнеге антип сүйлөп атасыңар? Силердин апаңарды мен антип сүйлөгөн жокмун. Конок болуп келдиңерби, конок болуп кеткиле дейт болчумун да, сыйынларды көрүпчү. И алар менин характеримди билчү. Мен келгенден кийин 2 күн үйдө ызы чолгон жок. Хотя күндө 10 маалдан ызы чолуп атканда ага чейинчи жөнөлөчү. И унчуп келгенден кийин тынчып калды баардыгы. Анан кимден ачууну чыгарышымды билбей жүрдүм жанагы видеолордон кийинчи. Жүрүп эле анан бир күнү бардым дагы, атам всегда машинасын койгон парковка бар. Ошол жерде менин машинам турат. Кызымды көтөрүп алып бардым, машинаны жүргүздүм, апамды тайтамдын үйүнө алып барып келейин дедим. Апам 1.5 айдан ашык чыга элек болчу сыртка. И таяк жеп, бул жакта сыгылып, атама ыйлап, күндө беттери шишип кеткен. Эми апам мурдагы апам эмес да, жаман жаман болуп калган состояниясычы. Тайтамдын үйүнө апарып бир аз эме кылып көрсөтүп келейин деп, алаксытып келейин деп машинаны кызыттым. Кызым колумда болчу. И машинамдын жанында ошол менден таяк жеген эжем менен апамдын абысыны бар болчу. Эки отурат дагы.
мен машина жүргүзөтсам, тиги эжем жаман көз менен карап алып кетишке мен жакты карап сүйлөнүп атат да. Мен буларды баары бир чыгарам, үйүнөн кууйм, бул үйдө келбейсиңер, чыгып кеткиле, мен буларды баары бир кууп чыгарам деп мага угузуп катты тиги жеңеме сүйлөп атат да. Ошол эле учурда аябай ачым келип атат, унчук байтам да, мынтип жаман көз менен карап койдум, унчукпадым. Андан кийин вообще катуу сүйлөнүп баштады эле, билгенге кылгылачы дедим бе, бир сөз айттым да, аларга против неё бир сөз айттым. Айтсам, ал эжемдин айтсам, неге антип сүйлөп атасың деп чукчуңдап менин жаныма келе калды да, экөөбүз варатанын бир эшиги болуп калдык. Бир эшигине келип калып, мен кирип келе алсам, мага кошулуп кирип келди да. Экөөбүз мынтип тыгылып калдык да ошол жергечи, мынтип кысылып калдык ошол жергечи. Кысылып калсак, мынтип мени түртүп салып атпайбы? Түртүп салды эле, мен дагы мынтип карап туруп бир нерсе деп сүйлөнүп салдым. Сүйлөнүп салгандан кийин ал эмесин эле өзүң чыгып кеткин дедим да, өзүң чыгып кеткин, бул биздин үй десем, колунда телефон бар болчу, телефон менен башыма чапкылап кетти да. А менин колумда 2 жашар жанагы кызым, 1 жарым жашар кызым Самина. Август айында болчу. Кызымдын шымы жок болчу, жалаңач болчу. Цемент ысык. Жанагы мен чапкылап атканда менин колумдан кызым түшүп кетти. Кызым түшүп кетти, жанагы цемент болсо ысык да, тиги кызым көтү күйүп эле калды да. Ал чыңырып жүрдү кызым, ал кызым чыңырып жүргөндөн цемент ысыгына. Мен андан ачууланып кеттим дагы. Ошол моментти күтүп аткам да мен дагы. Жанагы апамды салган видеолорун көргөндөн кийин мен дагы ачуумду кантип чыгарганды билбей күтүп аткам да ошол моменттичи. Аябай келди момент дедим дагы, мен да чапкылап баштадым. Аябай катуу чапкыладым, кумган темир менен урдум, таяктар менен урдум. И еще ошол келе атканда жолго, Бишкектен Жалатка келе атканда дайындап үйгө мылтык менен камчы алып келген болчумун да. Потому что ошол состоянияга чейин жеткирдим, мен атамды жоготкумдан кийин апамды жоготкум келбейт да. Алар мага кандай тууган болбосун, мен апамды жоготкум келбейт атамдан кийин. Мен братчикаларым дагы, сестренкаларым дагы ошолорду алып келип койгом, бир бут басып ушул жака келе турган болсо камчы менен сызалата чабамын деп даярдап койгом да ёчу. Ушундай туугандар менен ушундай мамиледе болуп калгансыңар. Ошол 2 айдын ичинде ушунчалыкка чейин жетип калды да. Бул иш кандай чечилди? Ошондо үй кимге калды? Заявлениялар жазылды бир бирибизге. Эки тарап тең бири бирибизге заявлениялар жаздык. Ар кандай учурлар болду. Бизге чейин жетип келгендер болду, алар тааныштарын салды, ар кандай кылды депчи, бирок акырына келип 1 айдай, 2 жарым айдай алар менен биз кол мындай убактымды ошол нерсеге коротуп жүрдүм да, 2 жарым айдайчы. Лично мен даже пробкада турганга убактымды короткум келбейт. Мындай андай негативный нерселерге, негативный событияларга вообще убактымды короткум келбейт да. Айыл аксакалдар келип баары чоң энемдин сөздөрүн сүйлөштү. Мен ыйлап-ыйлап ошол жерде деле кала бердим, силер туура эмес чечим кабыл алтасыңар, адилеттүү болгула деп. Баары бир ошол жактын сөздөрү сүйлөнүп калды да. Үй берилди ошондо. Үй аларга калды. Күйөөгө тийип кеткен эжелердин баардыгы толтура бизнестери, ресторан, чайканалары, толтура үйлөрү, квартиралары, домдору бар да, өзүнүнчү жетиштүү да. И ошол эжем дагы ошол жака үйүнүн жанына бир 200 метрден арака чоң ресторан, чайкана, тойкана салып аткан болчу. Ошол тойкананы карап ошол жерде жашайын дегенби же билбейм, ал эжемди мындай дүйнө жагы жетишпей атат десе Кудайга шүгүр эле да негизичи. Ошентип алып коюшуптур да э? Алып коюшту дегенде ал жакта ошол 3 бөлүк дедик го, 3 үйдөн арагында туалет, ванналар, банялар бүт бар да ошол чоң энемдер тарапта. А бул жакта болсо кичинекей биздин ремонт болбогон эски үйүбүз да. И ошол жакта получается атам кылган нерселердин баардыгы аякта калып калды. Алар заборду куруп алышты өздөрүнө. И ал жака апам өтпөй, азыр кошуналардын туалетине барып жүрөт да. Туалет дагы жок болчу. Азыр болсо апам ошол забордон аркы жака өтпөй, кошуналардын дарыканасына барып жүрөт да апамчы. А мен азыр апама ии дарыткана, ии душ, баня куруп бере аламы, кылып бере алабыз. Бирок мен апамды Бишкекке алып келгим келип атат, ал жактан жүрөгү сыгылбаш үчүнчү. Ал жакта азыр апам жалгыз. Биз жакында эле көрдүк, мына 3-4 күн өтүп калды окшойт э. Сиз үй алдыңыз, квартира алдыңыз э? Сатып алдым ага Бишкекке. Куттуктайбыз. Рахмат чоң. Рахмат чоң. Чындыгында негизи аябай сүйүнүп, аябай ыраазычылык айткым келет. Именно ошол азыркы алган үйүм, машиналар, жеткен ийгиликтеримдин баардыгы, азыркы менин состояниямдын баардыгы бул менин аудиториямдын мага болгон берилгендиги да. И ошол учурда дагы резонанс жараткан моменттердин баардыгы бул менин аудиториямдын мага болгон сүйүүсүнөн болду да, мага болгон ишенишинен болду да, потому что мен канча жылдан бери баардыгы кандай болсо ошондой көрсөтүп келем. Ошол элге көрсөтүп келем баардыгын. Алар менин нолдон баштап көтөрүлгөнүмдү, бар убактымды, мендеги жок убакыттардын бүт баарысында мен менен болушкан да. И ошолордун ар биринин каалоосунан, ар биринин мага болгон колдоосунан жеткен ийгиликтерим деп
полностью сыймыктану менен айталам да. Сизге окшоп бизнес-вумен, блогер болгусу келген кыздарга кандай кеңештерди берет элеңиз? Именно мага окшоп мен басып өткөн жолду басып өтпөй эле болуп өргүлө дейм. Мен эркек кыз болуп, тайманбас болуп, а десе б дей коюп, көп сопку жеп калып, анан ушул деңгээлге жеттим. А силер аны жебей эле, а силер андай тагдырга туш келбей эле жетсеңер болот ушул эгелике деп айткым келет. Если азыр баштай турган болушсачы, качан бир нерсе мисалы мен бир нерсе тунга деп келгенден кийин анан мен баштабадымбы? А силер ушул эле убакыттан баштасаңар болот да. Мен силерге пример болоюн. Азыртан эле баштай бергиле. Ойлонбой эле, потому что эч качан эрте кечи жок, бирок канча эрте баштасаң, ошончо батыраак ийгилике жетесиң. Тажрыйба менен келет бардык нерсе. Опыт менен тажрыйба менен келет барысы. Инстаграм сизге азыр жакшы эле акча алып келет, э? Таанымал блогерлердин бирисиз, бизнес-вумансыз, көп кыздарды окутуп жатасыз. Анан ушул бир айда канча акча табасыз? Эгер сыр болбосо айта кетсеңиз, э? Негизи сыр эмес, бирок бул дагы Аллахтын бергени, бул дагы мен быйыл жетип калганым, бүгүн эле жетип калганым эмес, бул деген 8 жылдап мээнеттин үзүрү да, бул опыттарчы. Азыркы учурда айына орточо эсеп менен 30 000 доллардан башталат, 50 000 долларга чейин жетет, ар кандай учур болот. Убактыңызды жумушка арнайт экенсиз, анан кызыңызга убактыңыз жетеби? Аябай жакшы убакыт бөлөм. Телефонду кармабай коюп, бир күн эки күн жок болуп кетти эле, бүт Самина менен жүрөм. Самина ушунчалык уверенность менен айта алам, Самина атанын дагы, эненин дагы мээримин алып атат депчи. Конечно, ата керек. Ата керек бизге, атаны биз күтөбүз, аталуу болобуз сөзсүз түрдө. Алга мен сөзсүз түрдө ишенем, Аллах таалага ишенем. Бирок азыркы учурда Самина эч нерсеге нуждаться этпей эле. Умрага сертификат сиз белек кылдыңыз, э? Апаңызга, бир тууган инилериңизге. Качан барасыздар? Умрага ороз айында барабыз. 25 күндөн кийин барабыз. Ороз айында, март айында барабыз. Атайын орозого деп алдым. Бирок эртерээк берип койдум, бир аз сүйүнүп даярданып жүрсүн депчи. Анан ошол убакта эле даярданбай калбайчы. Бир аз депрессиядан чыгып, өзүн дайындап турсун деп. Апама, эки иниме, өзүмө белек кылдым. Анан сиңдиңизге дагы машина алып бердиңиз, э? Ооба. Мындай жакшы нерсе менен бөлүшкөн жакшы, жамандык менен эле кечки уруштар менен бөлүшөрбөй. Жакшыны деле бөлүшөйүн, аудитория менен эле ыйлап кайгырып күлтүшкөн. Бирок азыр айтышат, убагында сени көрүп алып ыйлап кайгырса элек, азыр сени көрүп кубанып бактылуусу дешет. Эми оор деп айтпайм, кызыктуу жашоо негизи меники. Кызыктуу болду, болуп атат, Кудайга шүгүр. И көп айтышат, ар бир таанышым почти ар бир айтат да, сенин жөнүндө китеп жазыш керек, сенин жөнүндө кино тартыш керек депчи. И ошол нерселер айтылып келип, ушул 2-20 болуп калды. Алатау университетинен менден интервью алышты. Англичаниндер менин жөнүндө китеп жазып атышат да. Кыргыз кызы жөнүндө. И вот ушул келиндик менталитет, келин айыл дагы келинден кандай бизнес менен чыкса болот, ошолор боюнча китеп жазып атышат, бирок ал англис тилинде болот. Жазында жайга чейин уже даяр болуп, Турцияда презентациясы болот. Чыгып калса инстаграмымда бөлүшөм. Нуризайым, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз, ушинтип убактыңызды бөлүп, бизге келип, ушундай ачылып, сонун айтып бергениңизге чоң рахмат. Слишком эле ачылып кеттим окшоп. Рахмат чоң. Сиздерге рахмат. Биринчиден мен аябай бир айдан бери бошобой жүрсөм да, күтүп, чакырып, убактын белгилеп жолукканыңыз үчүн аябай ыраазымын. Берген суроолоруңуз үчүн рахмат. Канааттандыруктуу жооп бердим деп ойлойм. Силерге дагы ийгилик, силерге дагы чоң рахмат. Элдин кызматында ушинтип жүргөнүңүздөр үчүн негизи аябай билем. Камеранын артында иштөө кандай экенин аябай жакшы түшүнөм. Мээнетиңерди баалайм. Силерге ыраазычылык. Рахмат.